Assalamu alaikum musulman bir doğandarım. Barınızlar Ramazan 2021 önügü marafonuna hoş geldinizler. Jakşı niyet menen paydaluu nerseler üyrönöm деп келгендигиңиздер үчүн ар бириңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Жалкоолук калдырбай, нафсиңиздерди жеңип бул марафонду өтсөңүздөр, марафондун аягында бир топ сонун маалыматтарды үйрөнөсүздөр деп ишенем. Кыскача бул марафондо эмнелерди үйрөнөбүз айта кетейин. Биринчиси сүннөттөр. Адатты ибадатка айландырган нерсе сүннөт. Мисалы, күн сайын бут кийим кийебиз. Бул адат. Ушул эле иште сүннөткө ылайык кылсак, жөн эле бут кийим кийгенибиз ибадатка айланат. Соп болот. Жашообузда аткарган сүннөттөрдүн саны көбөйгөн сайын жашообузда ошончолук пайгамбарыбыздын жашоосуна окшой баштайт. Саллаллаху алейхи ва саллям. Иншалла бул марафондо сиздер менен 30 сүннөт үйрөнөбүз. Бир сүннөттү тирилтүү 100 шейиттин собуна тете экендигин эске алганда, бул марафондо бир гана үйрөнгөн жана амал кылган бул сүннөттөр сиздин соп капчыгыңызга чоң салым болот иншалла. Экинчиси дуалар. Дуа мусулмандын күчү, мусулмандын эң күчтүү куралы. Бул марафондо сиздер менен 10-15 дуа жаттайбыз. Минимум 10 дуа, күчү жеткендер 15 дуа жаттайбыз. Дуаларды тандап жатканда максимально универсальный дуалар болушун аракет кылдык. Аялы да, эркеги да, жашы да, карысы да, ким болсо болсун сөзсүз жатташ керек болгон дуалар. Бул дуаларды сиздерге карточка түрүндө жөнөтөбүз. Жогору жагында арабча жазылышы, ылдый жагында бул дуанын кыргыз тамгалар менен окулушу, анын ылдыйында болсо кыргызча котормосу. Муну менен катар сиздерге жаттоо дагы да жеңил болушу үчүн бул дуанын аудио форматын 33 жолу кайталап YouTube'ка жүктөйбүз. Жолдо баратканда же башка бир жумуш кылып жатканда бул видеону ачып күн сайын бир дуаны YouTube'дагы видео менен кошо 33 жолу кайталап турсаңыз, буйурса бат эле жаттап аласыз деп ойлойм. Сахабалар баяны. Үчүнчүсү сахабалар баяны. Пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям жанында өмүр бою динге кызмат кылган бул куттуу адамдардын өмүр таржымалын билүү биз үчүн өтө маанилүү деп ойлойм. Анткени бул адамдар лично пайгамбарыбызды тааныган адамдар, лично аны менен отуруп баарлашкан адамдар. Андан да маанилүүсү бул адамдар түздөн-түз пайгамбар тарбиясы алган адамдар. Бул марафондо Аллах насип кылса сиздер менен 10 эркек, 10 аял сахабанын өмүр баянын үйрөнөбүз. Жана бул сахабалардын өмүр таржымалдарынан конкурстар уюштурабыз. Ошондуктан кунт кой болуңуздар. Төртүнчүсү дүйнөлүк маалыматтар. Куранда Аллахтын сага берген мүмкүнчүлүктөрү менен ахиретке даярдан, бирок дүйнөдөн да насибиңди унутпа деп буйрулат. Бул марафондо сиздер менен үйрөнө турган маалыматтардын баары диний маалыматтар болбойт. Диний маалыматтардын жанында кыргыз адабияты, маданияты тарыхынан, дүйнөлүк деңгээлде ийгиликтүү адамдардын өмүр таржымалынан, технологиянын ушунча өнүккөн доорунда жашообузду жеңилдеткен жөнөкөй бирок маанилүү маалыматтар сыяктуу ар тараптуу нерселерди үйрөнөбүз. Мусулман кош канаттуу шумкардай болуш керек. Бир колунда дүйнө, бир колунда ахирет. Эки дүйнөдө да татыктуу жашоого умтулуш керек. Аллах насип кылса бул марафондо сиздер менен ушул өңүттө аз да болсо кадам таштайбыз. Сөздүн эң кызык жерин айтайын. Бул марафон боюнча байма-бай конкурстар уюштурулат. Конкурстар Instagram'да гана уюштурулат. Ошондуктан Instagram колдонбогондор конкурска катыша албай калышат тилекке каршы. Чын-чынына келгенде бул жердеги маалыматтар конкурс ала турган белегиңиздердин бир топ маанилүү. Бирок үйрөнүү процессинин кызыктуураак болушу үчүн конкурс деле ашыкчалык кылбайт. Ошондуктан кааласаңыздар Instagram'га катталсаңыздар болот. Деги эле марафондун негизги бөлүгү Instagram'да болот. Бул жакка көпчүлүк учурда шилтемелерди гана жиберип турабыз. Ошондуктан эгерде такыр Instagram колдонбойм десеңиздер анда личкага Instagram колдонбойм деп жазып коюңуздар. Сиздерге өзүнчө группа ачып коелу. Анткени бул жерге Instagram'дагы бир видеонун ссылкасы келсе, сиздер ача албай каласыздар. Сөзүмдүн аягында айтарым, катышкандар өтө көп. Бул өтө кубандыра турган көрүнүш. Баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Бирок ар бириңиздердин личкага жазган сурооңуздарга жооп бере албай калышым мүмкүн. Сиздер сураган нерсени окуп, бирок жооп бере албай жатсам, таарынбаңыздар. Эгерде окуган болсом, сөзсүз эске алам. Бирок жооп бере албай жатсам, жетишпей жаткандыгымдан жооп бере албай жаткандырмын. Группаларга марафондун видеолорунун ссылкалары жиберилип турат. Ошондуктан менин YouTube жана Instagram баракчаларыма катталыңыздар. Ар бир жиберилген тапшырманы, дуаны кун коюп жаттаңыздар. Сүннөттөрдү аткарыңыздар. Булардын баары сиздерге бир өмүрлүк пайдасы тие турган маалыматтар. Рамазан айы баарыбызга кут болсун. Марафондун кийинки бөлүктөрүнөн көрүшкөнчө, ассаламу алейкум ва рахматуллах.